Сахна тарап, төр жыттанат, залдын көбү көл жыттанат. Көрдөн чыккан азыркынын тулпары, шупшурулган келечектин шуңкары, төкмакын балаңыздардын ак жолтой алгачкы майрамдык концерти кут болсун! Бүгүн сахнада көл жөнүндө эле сүйлөгүм келе берет экен. Азыр өлө албай жүргөндөр көп. Өткөндө баян уктабастан чалат, мени менен айтышасың деп. Кечээ бул чалыптыр, мени менен айтышасың деп. Келдик, айла жок. Бул турак концерт берип атам. Концерттин темасы «Чоң рахмат» деп айтты. Мен үйдө жатып ойлондум, эмнеге чоң рахмат деп. Илгери 80-90го чыккандар же болбосо акыркы концерт деп сахнаны таштап коштошуу концертине келгендер ыраазычылык айтчу эле. Бул эмнеге чоң рахмат деп койгонсуң десем, бул айтат: сиздердин жашыңар өтүп баратат, эмне бар, эмне жок, чоң рахмат. Сөз менен бир багытча эле устаттын сөзү менен жан чыга салбайбы, мен эртерээк жооп кайтарып отурбасам. Анан азыр айтагыдай, экөөбүз кошунда жашайбыз. Устат деп дайыма мага алма алып келет көлдөн. Нарындыктар алманы көп деле жактыра бербейсиң, картошка алып келет. Быйыл картошка кымбаттап атыптыр да. Алма демекчи, бир айтып коеюн, эсиме түшүп атат. Көлдө алманы көп бактап айтып турбайсыздарбы, э? Өзүңөр көп жеп, анан конокко койгондо уят дейсиңерби, айтып. Көлгө кудалар барып калыптыр дейт. Тасмалдын үстүн караса, алма жок дейт. Алма жегиси келип карайт, жок, жок. Анан тыныгуу мезгилинде сыртка чыкса, баягы көлдүк кудасынын торпогу бактан түшкөн алманы жара чайнап, шашпай жепшеп жатат дейт. Аны көргөн кудасы айтат дейт: көлдүн кудасы болгондон көрө торпок эле болуп калган. Азыр иши кылып, азыр көлдүн эмнеси болсоң дагы ошондой. Бар болуңуз. Чоң рахмат десеңиз, эске түшүп атпайбы. Биз да тойлордо, жакшылыктарда көп жүрөбүз. Анан той алып барганды ушу устатыбыздан үйрөндүк. Бирөөсүнөн ырларды үйрөнсөк, бирөөсүнөн ыйманды үйрөндүк. Акырын каалоо тилек айтылыш болуп, менин капталым тоюп кетти. Бир тойго барып, той алып барып калдым. Той алып барып бүтүп кетип атканда эле, чоң рахмат десеңиз, эстеп атат. Тойдун ээси аягында эсептешип кетирет го. Ошол жерден анан баарын эсептешип, алчумду алып, пакетиме салып алып кетеримде: «Ата, могу бала кечке той алып барды, кызмат кылдырды, көрдүңүз да, эми батаңызды бериңиз», — десе, рахмат айтып, чоң рахмат айтайын деп алакан жайып турсам, жанагы аксакал кичине кудалар менен эркелешип алган окшойт. «Жакшы эле, ырың сонун экен, сырың сонун экен, үнүң сонун экен, жакшы той алып барат экенсиң, чоң рахмат. Эми балам, үнүң кудайга жетсин», — десе болобу? Анысы кандай, алма деп айтып атат, кайын журт нарындан устат, билесиз да. Бир жердешиңиз Чүйдөн кыз алыптыр. Болгондо да дунгандардан алган экен, Токмоктон. Анан нарындыктар силер айткандай чөп чар алманы тамак дебейт эмессиңерби. Той ар жак бери жагын узагандан кийин жанагы дунган келин: «Апа, ата, эмне тамак жасап берейин?» — десе, «Ой, кызым, сен жасай бер, биз жасаганды эле иче беребиз», — десе, тиги дунган кыз огородко кирип кетиптир да, ал чөптөн, бул чөптөн, тиги чөптөн кошуп бир тамак жасап берген экен. Эки айла жок ичип алат. Эртеси күнү да сурайт: «Ата, эмне тамак жасап берейин?» — десе, «Ой, сен жасай бер, сен жасаганыңды эле ичебиз, келиндин колунан чай ичебиз деп булганды канча күттүк», — деген экен. Дагы огородко кирип келип, ар кайсы чөптөн башынан бир тамак жасап бериптир. Үчүнчү күнү экөө нарындыктар сууктап кеткен экен. «Ата, апа, эмне тамак жасап берейин?» — десе, жанагы келин тиги атасына, апасы айтып коет дейт: «Кызым, сен тамак жасабай эле койчу, биз калганын огороддон терип жеп алабыз», — деп коет. Нарындыктары деп, мен негизи түбүн көлдүк, билесиңби? Жакшы жер экен жети өгүз, жатабыз кемпир экөөбүз деген жерден болгон. Көлдүн аягынан элеңиз. Түптөн барып каламыз. Азыр бүт кыргызстандыктар түрк болду. Өзү кыйын акындардын баары да аялдар кыйын болот деген чын экен. Тураттын дагы коруктуусу келин баланы көрүп атам, чийпылдап, чуркап, ошол эле чуркап жүрөт. Белес саткан ошол, конок чакырган ошол, азыр дагы ойлонуп аткан, толгонуп аткан да ошол. Негизи мыкты эркектин артында мыкты аял заты болот деген чын экен. Анан Турат деле мактай берет да, кайсы жерге жолукса, Туратты мактай берет, мыкты келин экен. Негизи макташ керек. Бир үч келин күйөөлөрүн мактап атат дейт. Биринчи келин айтат экен: «Менин күйөөм жолборс, айланайын, гүрүлдөйт, арыстан», — десе, экинчи келин айтат дейт: «Ай, меники деле оңой эмес, карышкыр, караганда көздөр бөрүдөй күйүп турат», — десе, үчүнчү келин унчукпайт дейт. «Ай, сен айтпайсың эмне?» — десе, үчүнчү келин айтат дейт: «Ай, меники деле экөөңүзгө окшогон бир айбан», — деп. Айбан жаман болот. Келиндерди айтып атат эми. Мен Нарынга күйөө алганда болгондон кийин күйөө балдар жөнүндө анекдот айтып берейин, тамашаны. Бирөө Жеңишбек байкемде беш алты кыз тапкан киши бар экен дейт. Анан кыздарынын эки үчтү узатып, уже аябай тажрыйбалуу болуп калган экен. Эркектин жашоосундагы эң коркунучтуу учур биринчи кайын журт менен жолугушуу эмеспи? Кайын журттагы жекемдей кичине кырсыраак эме болсо керек. Анан келип саламдашканда эле жанагы кайната «Тамеки тартасыңбы?» деген экен. Жүрөгү түшүп калыптыр жанагы күйөө баланын. Эмне кылаарын билбей кекештенип, мукактанып, «Түтүндөн аллергиям бар», — деп коет дейт. «А, жакшы, арак ичесиң?» — десе, «Вообще кармап көргөн эмесмин», — деди дейт. «А, жакшы, эмнеде иштейсиң?» — десе, «Фирмам бар, ата, фирмам бар», — десе, кайната сүйүнүп калып: «Менин кызым азамат, кемчилиги жок күйөө бала тапкан турбайбы, бир дагы кемчилиги жок экен», — деп сүйүнүп атса, жана күйөө бала сүйүнүп кетип, чекесиндеги терин сүртүп, мурдундагы терин сүртүп, «Бир кемчилигим бар, ата», — деп коет дейт. «Эмне кемчилигиң бар?» — десе, «Калп айтканды жакшы көрөм». Ошондой калп айтпаган күйөө балаңыз бар, нарындыктар. Эмнеге келип эле сүйлөп, ырдап айтат десеңиздер керек. Мен анча мынча акындар менен айтыша бербейм да өзүм. Сүйлөп эле кетип калсамбы дегем, концерт болуп аткан экен, ырдап коелу э. Туугандар, быйыл жылан жылы турбайбы, мен жылан жылы туулгам. Тийишем деген акынды тилим менен куургам. Далайлагын оросоң, дарманы кетип муунган. Сага дагы айтарым, сак боло көр уундан. Чыркырашам деп келип, чыдабай калбасын чымынжан. Эгер аман эсен кутулсаң, үлкүлдөтүп мен бүгүн сени учурайын туудан. Санатың ооздон чууруган, кармашам деген акындын карачы кара жанын суурган. Устатым жылан турбайбы, карачың агайлар чыккан муундан. Сиз 12ге толгондо, мүчөлүү жашың болгондо, мен дагы жылан жылы туулгам. Жанагы өзүңүз азыр айткандай, сиз дагы сак болуңуз уундан. Байгелерди көп алган байекем болсо ток жылан. Артында жүргөн карачы мен болсо бир ордуна турбаган, шыпылдаган шок жылан. Автомат акын аталган агайым болсо ок жылан. Жалындап турган жаштыгы мен болсоң азыр шок жылан. Ал эми досум деп колдоп келишти. 89 туулган боо залымдын көбү дос жылан. Эй, бир бапырашып көрөйүн, бүгүн бар кылам же жок кылам. Ала барман ырдайсың ой, ар нерсе бар оюңда. Эмне болор экенсиң, эч билбеймин соңунда. Бар кылыш же жок кылыш ал бир Кудайдын колунда. Кышында бир дарагы, күмүштөн болуп тарагы, ал муздактан бери келаткан, алтындан болуп калагы турат деген инимдин неге катуу чыгат десең жамагы. Азыр кимдин заманы, көлдүктөрдүн заманы. Көлдүктөр десем, көлдүктөрдүн жакты түштү кабагы. Колдоруңар келип атабы, чапса болду чабаны. Айтса деле түгөнбөйт бул көлдүктөрдүн баяны. Туш келди тойгон ырдаган турат жок азыр баягы. Жеңишбекти желкелеп, жерге тийбейт таманы. Какылдашып көрөйүн гана. Ар кимге намыс бербеген, негизиң Арыстанбектин изисиң. Шилтеген жерден мүрт кеткен карачыңа чалбарыстын мизисиң. Кардан кандалай акындын, акындардын жүзүсүң. Кышында концерт берет деп көрдүңөрбү калайык менин капканыма түшүшүн. Кышында берсең эмне экен, таманың үшүгөн менен калкым, талантың кайдан үшүсүң? Анан көлдүктөр деп тим эле ажоого абама тийишип жатпайбың ажоогоң ою түз үчүн. Эмне десең ошол же, Төрөбүз көлдөн турганда төрт мезгил сезон биз үчүн. Ар бир сөздүн айтардан ой акылга салып ылгайлы. Ким көрүптүр мындайды, унчукпай коеюн десем, ушинтип ооздурбайбы. Төрт мезгил сезон дегенде төрдөгү журтуң жылмайды. Ошондой болсун ылайым, кыргызым тартпай муң кайгы. Жайгышы сезон болсо эгер, Ысык көлдө эле Жалал Абадтай турбайбы. Эпо кыласандай деп байкасам, ырлардың айттың дурустай. Ооба, Жалал Абад көл тартылган плюс менен минустай. Сеники деп жанчышпай, меники деп тартышпай, иш кылсак экен урушпай. Ынтымак болсоң ортодо, буюрсаң өнүгөт өлкөм угуттай. Эки областтагы өнүгүү жети област жерге меңей, ошол жугуштуу болсун вирустай. Эмнелер болсо моюңдан, эркелеп айттым тоюңда. Чынчалабай көп сөздүн алыш керек моюнда. Өсөрүп жата бербестен өнүккөн өсүш сонунда. Эки облус айрыкча баратат өнүгүүнүн жолунда. Калбасын бешөөсү экөөсүнүн фонунда. Сен айткан жана вирусту жуктурбашты жуктуруш ал эки областтын колунда. Ырыбыз элге дем болсун, ырыскыбыз кең болсун, тегеренип бактаабай телегейибиз тең болсун, урпагыбыз көбөйүп, улутка арка бел болсун. Буюрса, кыргыздын жети дубанында бери дегенде ар биринде 7 миллиондон эл болсун. Теманы бурсаң бөлөккө, устатым, тетирлеп кайда бармакмын? Көбөйсүн деп кыргыздар, карачы, көйгөйүн айттың ал жактын. Көбөйсүн кыргыз, көбөйсүн, аны көп элге келет сайрашкын. Бирок сиз 17иңизде жар таптың, беш бала табып жан бактың. Мен 25ке келгенче жылкаларда мал бактым. 25те жар таптым, беш бала табып сүзөңдү мен деле көбөйттүм санын аймактын. Сиздей 17имде үйлөнсөм, балдарын санын эң кичеңей мен 17 кылып салмакмын. Бакылдаган тураттын башынан сөзү шок болчу. Тамшанып карап, акырын тамашаны айтып коштолчу. 17ге жеткирем деп анчалык кетпей токтолчу. Мен үйлөнгөн мезгилде замандын шайы бош болчу. Жаркыраган үйлөр аз, жакканы тезек от болчу. Жөлөк пулду бере албай өкмөтүбүз кооптончу. Миллиондорду берем деп мотивация берип сүйлөгөн, анда Ташиев мырза жок болчу. Сизден үлгүнү алганга, устатым, биз дагы бир топ чеченбиз. Келечекти дайранын буйруса, кел жетелешип өтөрбүз. Аман болсоң, устатым, дагы да далай ийгиликке жетербиз. 55те канжан таяк мөөрдү тапты эле, сиз 45те элесиз бекемсиз. Мотивация берип атканда пайдаланып калыңыз. Кел жарышып көрөлү. Өкмөт айткан миллионго кимибиз биринчи жетер экенбиз? Сенин косколуп атат шайтаның, узарып атат арканың. Алдап торго салсам деп ары бери чайпадың, алданып калчу мен эмес, алдаттыңды байкагын. Миллион тапчу күчүм бар, бирок ал оюмдан кайтамын. Өзүң терең ойлончу, миллиондорду кайдан таптың деп кийин неберелер сураса, эмне деп жооп айтам? Шылтоомдун угуп, устатым, тим эле шылтоомдун угуп нес болдум. Өкмөт колдоп тургандан анда иште тез болгун. Жакшылар менен жарышып, жамандыкка бет койгун. Биздерге жолду көргөзүп, карачы, келечекке чеп болгун. Балдарың антип сураса, башынан сылап, жай гана «Балакай, башыңды иштет» деп койгун. Ага да болбой баратса, «Бара, апаңан сура» деп койгун. Мен айтып жаткан жамактыр, сиз айтып жаткан санаттыр. Жең түрүп ишке киришсең, жергеме бүтпөс сабактыр. Сиз жеткирсең 2 миллионго, калганын жеңекем жообун табаттыр. Кудай берген мүмкүнчүлүктү мен убагында өтөгөм. Эки жагым бактаалай, жолума гүлдү төшөгөм. Эми 45имде боломбу териси калың өтөгөн? Өзүң айтчы, туратым, сен айткан тапсам ак мөөрдү көгөрөрү көшөгөн. Көшөгөн же көгөрбөй, көтөрүп балаң өгөрбөй, үйдөн таппай байкеңдин издеп калба көчөдөн. Баш жагындан, устатым, кыргызды көбөйтөлү деп какшайсыз. Хан эми кеттик деп турсам, кайраң аркага качып баштайсыз. Бул ишиң сыйбай такылга. Жанагы көбөйтөм деген сөздөрдү көп айттыңыз башында. Буюрсаң, ак мөөрдөй кыздар даптаяр сизге окшогон баатырга да, сизге окшош акынга. Көк жалдардын баарысы көздөрүнө качсаңар, огокуй, биз көбөйбөйбүз го жакын деп. Ар айтсам деле болбойсуң, бер айтсам деле болбойсуң. Ток этер жерин айтканда оңбойсуң, тура тоңбойсуң. Үйлөнүп барып топтоймун, күйүттүң ишке топтоймун. Көбөйтөлү дегенди мен көңүлүм менен коштоймун. Айламдын гана жоктугу каттатып койгон балдарды, мен эми катып койгон балдарды каттатып алат окшойм. Коргуштап турган устатымы, карачы, мордолуң элди жаратта. Ар бир айткан сөзүңүз тим элең айланып барат жамакка. Бирок кичине башкачараак болчудай, мен ойлонсом кайраң ан артка. Чоң атам уулду болду деп неудобный болбой калбайбы, неберелериңиз чогулуп балаңды көрүп баратса? Андайга дагы жол бербейт, бирок үйдөгү жеңем саячка. Бирок курчалып өскөн адамсыз куран, хадис, аятка. Же чын эле барбың ошондой? Чын болсо, байкең айтып бер, ал балдарыңыз каякта? Туратым менен бир чыгып, элимди тамашага сугардым. Каттатып алам деп койсо, баары күлүп жибердим, ойлору жаман булардын. Э, кайраным, кайраным. Каттачу атчу балдар көп, эгерде жетсе дарманым. Жетилип аткан мээримсиз жана жетимдер менин балдарым. Дүйнөдө кыргыз эмес, дүйнөдө жана Палестинада баштаган муң-зар тарткан балдарга жетсе деймин дарманым. Балдарым урган акмак көп, айткым келбейт ары жагын. Аталык деген улуулуктун көтөрсөм деймин салмагын. Ыйлаган көз жаш балдарга ата болгум бар, негизи жете турса дарманым. Башынан элең ошондой бактылуу жолду тандадым. Өкмөттүн миллион сом эмес. Баарынан бийик турбайбы туратың ыраазычылыгың Алланын. Куштай сонун ыр төгүп, карачы, устатым бүгүн нурданды. Алланын ыраазычылыгын алам дейт, көрсөң, эңсеп жүргөн турбайбың а дүйнөдөгү хурларды. Акыйкаттың ырда деп дайыма үйрөттүңүз ырларды. Акырет жайдың ойло деп дагы да үйлөттүңүз ыйманды. Ардактуу менин агайым, анда сизге да сөздү табайын. Атайым, бүгүн келгенсеңиз, ардактап сыйлап алайын. Сиздер үчүн ыр кылып алдыңарда жанайын. Көтөрдүңүз, карачы, көркөптүң элдин маанайын. Анаң эмиң ак бата барып жиберчиңер, устатым, бул жерден ак батаңыздың алайын. Чоң рахмат айтат деп бүгүн элим кубанычка термелди. Туратырдап берет деп калың бүгүн эл келди, калың элдин алдында айтып өттүң терменди. Анда эмесе туратың, элден алсаң ак бата, демек жакшылык үнүн угасың, элден алып ак бата жайыла берсин кулачың. Мына бул жерде карасам, келген экен аталар, келген экен апалар. Кудай Таалам буюрса, бериле турган бата бар. Туратка бата берсеңер, сиздер дагы, туугандар, узак өмүр жашаңар. Түгөлбай агам отурат, өнөрпөздөрдүн атасы. Рахматулла агам бар, анын да тиет батасы. Ырысбай манасчың отурат, ак батаның арнаса болбосту деймин жазасы. Жакшылык жакты беттейли, дагы чоңдор дагы келиптир, аларды дагы эстейли. Бирок ар бирибиз айта берип, мактап мактап арзымат болуп кетпейли. Келгендерге дагы рахмат, ак тилегин туратка бергендерге дагы рахмат. Өнөрүң даң ар качан агып турсун булактап, калыстыктан тайбаган, калкына келин арнаган карга кедей болгунум, улукман элдин кыйыны, акыл эстин тунугу, мүнүшкөр жана саяпкер адамзаттын кыйыны, мойтакедей болгунуң, акылдын ээсиң аталган, хан бийлер кеңеш сурашып, кашына барып баталган сарытакедей болгунуң, айланасы кут жанган, ар бир айткан кебине алыс жакын суктанган тилек матакедей болгунуң, жүрөгүндө нур намыс, кара кылды как жарган, калкына кылган чын калыс садыр акедей болгунуң, уламыш кылып эл жүрөт, уккан сайын эр жүрөт карашакедей болгунуң, ак батаң айтып сүйлөгөн, акыйкатка үндөгөн, олуттуң айткан сөзү үчүн орустар дагы сүрдөгөн кыдыр акедей болгунуң, талантың дайым ташкындап бөксөрөскөн толкунуң, кожомкулдай көтөргүн бул турмуштун оордугун. Эң негизги маселе айтышам деген акынды коркпой туруп айтыштан ажырлардай соргунуң. Жаратканым колдосун, жүрөктөгүң өнөрүңө чубакта солбосун. Агаңдын айткан тилегин туратың кабыл кылып койгун. Кыргыз Республикасынын эл акыны Жеңишбек Жумакадыр жана маданияттын мыкты кызматкери Турат Жумаев болду. Айтыштын.